Мен сіздерге мындай жат емесмін, білесіздер. Мен студенттік күндерімде де, жаштығымда да ушул Ош шаарында өттү. Дээрлик сиздердин айрымдарды гана тааныбай калбасам, бир 95% тааныш элебиз бардыгыбыз. Анан эми мага чынын айтканда кече ушул кече эмес, мурдагы күнү ушундай сунуш түшүп калды. Мен айттым, анан эми ойлоноюн жок дегенде бир күн. Деп анан кече президентибиз менен мен чынын айтсам абдан узак шашпай жакшы сүйлөшүп отурдук. Ош шаарынын өнүктүрүү боюнча, проблемалар боюнча, жакшы жактары боюнча кандай иштерди жасайбыз деп. Анан мен айттым, ушу абдан чоң колдоо керек болот Ош шаарына. Эгерде ушундай чоң колдоо болуп, бардык жактан мындай абдан жакшы колдоо болсо, мен барып аракет кылайын. Анткени мен ошо Ош шаарында студенттик күндөрүм өттү, Ош шаарын жакшы билем, колуман келишинче иштеп берейин деп айттык. Эми Жеңишбек Шеримаровичтин жанагы бир жылдык катуу темп менен иштегенден кийин ким болбосун баарына кыйын болот. Бирок аракет кылышыбыз керек. Шаар баарыбыздыкы, шаарыбызды баарыбыз сүйөбүз, жакшы көрөбүз. Ушул ар бир жаран үчүн ыңгайлуу шаар түзгөнгө максималдуу аракет кылабыз. Абдан жакшы пландарыбыз бар, абдан жакшы ойлорубуз бар. Эми ушу сиздер мага бир жакшы команда болуп, ушу ишибизди мурдагыдай темп менен уланта беришибиз керек. Тартип сөзсүз түрдө биринчи кезекте. Бирок кече президент мага айтты, ушу ишкерлерге болгон мамилени түп тамырынан өзгөртүп берди. Аларга биз жанагындай кыйноо же болбосо аларга басым көрсөтүүнүн ордуна аларды салык төлөөчү катары, адамдарга жумуш орун берүүчү катары карап, аларга мындай мамилебизди жакшы жагына өзгөртүшүбүз керек да. Экинчиден, ушул шаарга инвесторларды, сырткы ички инвесторларды тартуу боюнча дагы көп пландарыбыз бар. Ошондуктан мен сиздерден азыр абдан жакшы бир колдоо сурагам эми. Колдоп берип, мүмкүн болушунча жакшы аракет кылып иштеп берсеңиздер, чоң жардам болот. Рахмат анда ишиңиздерге керек. Анан таанышабыз эми шашпай, Таанышабыз. Рахмат чоң.